Калмурзаева Жаңыл болом. Ошо Южный районунан, Жамбыл көчөсүндө жашайбыз. Биз ошо тополоң болгон күнү түнү саат 2де мачитка чакырышты УЗИ менен. Кайсы датаны, числону айтсаңыз. 10 күнү түнү саат 2де, 11 күнкү өткөн түнү мачитка чакырып: «Ой, бурадарлар, келгиле, мачитка чогулгула», — деди. Эртең менен азанды совсем башкача азан айтышты. Биз эми арабчаны неменче разбирать эткен үчүн билбедик, бул эмне экен деп түшүнбөдүк. Көрсө, булардын паролу экен да. Анан биз ошондон качып чыгып кеткен, барар үйгө келбедик. Үйүбүздүн баары жөн талкалап кеткен. Ошол жерде бир 19 үй, кыргыз үй, кыргыздардын үйүн полный талкалап чыгып кетишкен. Азандан өзбектер чакырышты? Ооба, азандан чакырышты да. Түнү «Бурадарлар, келгиле, мачитка чогулгула» деп чакырышты. Кайсы тилде? Өзбек тилде. Эртең менен өзбек тилде неме айтышты. Азан айтпады, башкача неме айтты. Бирок биз жакшы разбирать этпеген үчүн качып жүрүп билбей калдык ошон үчүн. Азыр үйүңүз эмне болду? Талкаланып кеткен, машиналардын баарын. Мен ишкананын ичинде отурдум эле, ишкананын үч машинасын алып чыгып кеткен. А биздин Аудибиз бар эле, Аудини талкалап, багынан бери суруп, бензиндерин куюп алышкан. Вообще жашаганга болбойт. Идиш аяк полный талкалап, эми уурдап атышат. Ун-пундардын баарын алып уурдап чыгып кетишти. Сиз үйүңүзгө кире албай атасызбы? Албай киребиз. Киргенбиз документ менен. Башка жак менен, түркчө, башка жак менен. Документ менен, неме, документтерге киргенбиз, сопровождение менен, СОБРдун балдары менен алып чыктык. Ошо биз кирбедик. Баары бар, жогу жок, талкалап кетишкен, полный талкалап кетишкен. Рахмат. Ачпай атат дагы. Пост ачпай атат. Постко болгондо неме, эски немени, жанагындай танканы алып келип коюп коюшкан. Эки ягына заборду коюп, баягы колючий провод менен токту улап койгон биздин немеде. Ишенбесеңер, мен менен барсаңар, мен көрсөтүп берем ошо. Ал посту ким койду? Өзбектер койгон, өзбектер койгон. Ток менен ток жүргүзүп койду азыр. Ой, биз көргөнбүз ошондо. Колючий провод. Ооба, колючий проводду. Менин жанымда турган эже айтты: «Мына этап болгон, анан эки неме жагында коюптур, сайылып адамдар турат». Ката турган таштар десең. Таштар, ол жерден таш жок да, полный забор менен тосулган. Монун нарагында таштар бар. Кийин үйүп таштаган өздөрү. Забордун артында десе. Артында, забордун артында эки машина эки ягында төгүлгөн шагыл таштар бар. Рахмат. Ушул зачеткалардан бери. Зачеткалардан бери. Зачеткалардан бери, документтерден бери айырып жок болушуп атат. Мынакей, мындай кылып айырышкан. Мен Үйдө алып чыктым. Жарай турган эчтеке калган эмес, уурдап чыгып кетти. Мен ушуну көтөрүп, мына сыкты деле, мен немеси болсо көрсөтүп кетейин деп көтөрүп кеттим. Быйыл акыркы курс эле бүтүп атат эле. Сизде мынабу мэриянын киргенде биринчи этажда оң жака бурулат да, бир кабинет, баягы чогулуштар боло турган зал заседаний. Ошол жерде эми как пресс центрди катары журналисттер чогулуп турат да, чет мамлекеттен келген.